Өзүм менен сыймыктанам. Бирок биз чочунбуз деп. Тасмада сүйсөң, сен сүйгөндөй сүйүшүң керек да. Эми эркектердин баары ушундай да. Буюрса 3-сынып тартылып калса, ошондо биротоло толомго деген ойдомун. Көп үй бүлөлөр мындай бекемирээк болду деген ойдомун. Айымдарда мен сүйүктүү болушум керек экен. Аятта баштан өткөн эмнеге козгоп атышат деп элдин баары билип калдыбы деп. Мисалы көбү өзүн жайнага салыштырат да. Ооба. Мен баркым бар турбайбы? Зыйнатты да сүйгөндөр аябай көп болот да. Карманды кое бере албайм да. Ойлонуп жүрө берем. Жаштардан чоңдорго чейин аябай журкуя деген сөздү аябай жакшы үйрөнүштү да. Театрдын айлыгы менен мындай кыйынчылык болуп калат экен. Сен айтып кой, сен уруп эметсе, сага кол көтөрбөйбү? Анан өлү орой көрүнөт. Биз деген кимди сүй десең ошону сүйөбүз. Салам, бул Жылдыз тайм рубрикасы. Бүгүн өзгөчө сонун айым менен конокко келген учуру сонун айым. Биз күткөн, марттан бери күткөн чочун киши тасмасында Зыйнаттын образын жараткан кино жана театр актрисасы Арина айым. Саламатсызбы? Саламатчылык, баарыңарга салам. Жаркырап студиябызга келгениңизге чоң рахмат. Буюрса, күркүрөгөн күз мезгили дагы өзүнүн бир ийгиликтерин жылма айтып жатса керек. Ооба, буюрса. Алдын ала 3 айга өзүмдү кандай десем, кышка камданып коесуң го. Отун менен, мисалы көмүр мененчи. Биз чыгармачыл адамдар да ошондойбуз да. Мен кышка камданып койдум буюрса. Бирок ошондо да параллель түрдө иштеп атабыз. Жакшы. Эл жайкы каникулда жыргап эс алып жатса, сиздер тасма талаасы менен биргеликте кино тартуу процессинде жүрдүңүздөр. Деги эле мынакей биз күткөн чочун киши тасмасынын 2-сезону жарык көрдү. Өзгөчө сонун тартылыптыр. Сиз үчүн жан дүйнөгө толдубу? Көңүлгө толдубу? Толду. Толду, анан дагы буюрса китеп аягына чыга элек да. Анан буюрса 3-сезон тартылып калса, ошондо биротоло толомго деген ойдомун. Биз эртең эмне болуп кетерин билбейбиз да. Ошол себептен буюрса дейли. Анан мен негизи проект бүтмөйүнчө ар кандай проекттер болот го. Анан бир проект толугу менен бүтмөйүнчө мен ошол карманды кое бере албайм да. Ойлонуп жүрө берем. Тагдыр кандай болот? Кандай учурлар болот? Кандай көйгөйлөр болот? Ошо көйгөйлөрдөн кантип жеңип өтөт деген мен карманды ойлонуп жүрө берем да. Мисалы биздин жан дүйнөбүз, анан жүрөгүбүз, биздин жүрөктөрүбүз аябай көп да. Ар бир карманга өзүнчө күйөбүз да. Мисалы бир эле Зыйнат менен чектелбестен да башка ролдор бар да. Ошо 4 камтоо боюнча Кыргызстандын лидеринен чексиздикти кошуп ал. 4 жумага болгону 500 сом. Максималдуу ылдамдыктагы чексиз интернет. Акысыз мессенджерлер менен социалдык тармактар. Wi-Fi'ды акысыз таратуу. Чексиз чалуулар. Жогорку сапаттагы 200дөн ашуун телеканал. Этно медиа онлайн кинотеатрын акысыз көрүү. Мой О тиркемесинен же Остор дүкөндөрүнүн акысыз есим. Баарына чексиз. Себептен параллелдүү түрдө анализдеп ойлонуп жүрө беребиз. Быйыл аябай жакшы толдум. Өзүм арыктадым да. Бирок оюм могу кандай десем, каарманга болгон бүт эмоцияларым мындай Кудайга шүгүр толук кандуу жеткирдим. Каарманды да өзүм жакшы түшүндүм, өзүм үчүн жакшы ачтым. Биринчи сезондо биз мындай этап болот атпайбы? Мисалы жашыраак кези, кичирээк кези, анан параллель түрдө чоңоет дегенчи. Сиздер ошо биринчи сезон менен экинчи сезонду салыштырмалуу карасаңар, кадимкидей каармандын жашы чоңоюп келатат да. Ой жүгүртүсү, сөздөрү мындай оор басырыктуу болуп, көз караштары, эмоциялары мындай каарман кадимкидей өсөт, өзгөрөт да. Ошону көрө аласыңар да экинчи сезондо. Ошо азыр көрүп аткандар түшүнүп атса керек. Мисалы биринчи сериялары менен салыштырмалуу азыркы учурдагы. Ооба, негизи эле биздин көрүүчүлөр аябай көрүүчүлөр эмес, мен деле мындай шашам да батыраак чыгара калышпайбы, көрө калабы депчи. Эми акырындап келатат го, бирок ушул чочун киши тасмасынан кийин мен сизди жакындан тааный алдым.
чын эле ушундай мыкты актрисалар бар экен да депчи. Ыраазычы. Эң ол жолу тасма ушул болдубу сиз үчүн? Негизи Кыргызстан боюнча ооба эң жакшы проект мен үчүн ушу чоочун киши болду. Негизи жалпы команда, мындай командага мен жолуга элекмин. Чоочун кишидей команда жолуккандай ар бир тартуучу топтун мүчөсүнө мен ыраазычылык билдирем. Алар баары мен үчүн жакын. Мен кимдер менен иштесем өлө жакын болгон болду, ошо менен туугандай болуп жүрө берем да. Кийинки проекттерде деле иштешебиз алар адамдар мененчи, бирок биз чоочунбуз деп жүрө беребиз да. Ошо анан ошо адамдарга ыраазычылык билдирем. Ошол адамдар болбогондо биз монтип чыга албайт болчубуз да. Туура свет берилип, художка иштеп, мисалы сиздер да мунун баарын художник катары коюп даярдадыңар да, ошондой жактан мыкты өзүнүн жумушун билген адистер да. Режиссерлор менен жакшы тил табышты. Эмеден да болот. Кесиптештерден да болот, партнерлордон да болот. Мисалы эки партнер тил табышпаса, керектүү эмоциялар чыкпайт. Мисалы тасмада сүйсөң, сен сүйгөндөй сүйүшүң керек да. Мисалы биз эми билими жок да жакшы актерлор бар, бирок биз билимибиз болгондуктан биз мисалы театрда деле, анан кинодо деле биз чыныкый ойнойбуз да. Жашайбыз, мындайча айтканда. Көп болсо мынтип карап, сүйүп койдум деп анан стоп дегенде болду. Эме болуп жүрөт го. Биз болсо ошо каарманды кармап турабыз да. Анан каарманды издеп табуу да кыйын, кое берүү да кыйын да. Анан ошо бүт жалпы ошо команда менен жакшы ийгиликке жеттик деген ойдомун. Кыргызстан боюнча ошо чоочун киши мындай чоң проект мен үчүн ошо тасма тууралуу айта кетсек, бул сериал болуп атпайбы? Сериал аябай жакшы ийгиликтүү сериал болду. Тасма тууралуу айта кетсек, Ташкентте ошол Бахадыр Ялаңтош деген тарыхый тасма 2 жыл тартылды, аябай узакка. Анан чындыгында жакшы профессионалдар менен иштедим, жакшы режиссер менен иштедим. Анан Кыргызстан атынан болуп аткандыктан мен үчүн чоң жоопкерчилик жана сыймык болду. Өзүм үчүн өзүм менен сыймыктанам. Негизи өзүбүздү өзүбүз баалабасак, мактабасак, бизди эч ким мактабайт да алгансың. Жок, аябай жакшы жылуу сөздөрдү угам мен. Мага каттар келет, сиздерге ыраазычылык, качан чыгат бизде Кыргызстанда деп суроолор да көп келет. Мен ишенем, Кудайым буйрса аман болсок, Кыргызстанга дагы премьера болуп, Казакстанга да премьера болуп, анткени казакта актерлор бар. Ошо буйрса Ал жактагы сериалбы же мындай? Ал чоң тарыхый тасма. Ал 2 сааттан ашык. 2 саат, 3 саатка жетпейт да. Буйрса алдыда көрөт экенбиз да. Кудайым буйрса деп туралы, мен да тиленатам. Бирок элестетиңиздер, майда премьера болгону менен октябрга чейин прокатта жүрдү го дейм. Анан дагы деле көрүп калам, бирок билбейм алар эскисин киргизеби же мындай белгилеп турушат да. Жакшы. Бирок тасмада көпчүлүгү эле баягы сиздин жараткан ролду мындай жаман көрүшүп элечи, бири бирөөнү бузуп койду, башка кылып койду дейт. Андай терс пикирин айткандар мындай жашооңуздан кезиктирип каласызбы, анча-мынча көчөдө жүргөн учурда? Негизи мен оюмча ал адамдар мына жомокко ишенгиси келген адамдар го деп ойлой берем. Мындай бул тасма мындай реалисттер үчүн да. Мына ушундай да жашоо бар. Дегендергечи. Биз жөн гана мындай күзгүнү сөлөкөтө болуп беребиз да. Алар тасманы көргөндө өздөрүнүн жүзүн көрүш мүмкүн. Мага окшош кетет экен могу жактар. Ятта баштан өткөн, эмнеге козгоп атышат, элдин баары билип калдыбы дегендер да болуп калышы мүмкүн. Мындай айтып атпаймынбы, биз ошо жашоодо болуп аткан көйгөйлөрдүн жүзүбүз да, көрсөтүп беребиз да. Кандай учурда эмне кылганда кандай болуп кетет, тагдыр кандай жазалап коет адамды же буйруп коет дегендерди биз аркылуу адамдар, мисалы, мунун китеби бар болуп атпайбы? Биз менен көргөн кызыктыраак да. Анткени кээ бир китеп окугусу келбейт, аудио китеп уккусу келбейт. Бирок тасма көргүсү келет. Бирок дагы бир жакшы жери, бул сериал чыкканда китепти көп окуп башташты.
кадимкидей колуна алып барактарды которуп окуп калышты. Ошо да мени кубандырат, китепке болгон кызыгуу пайда болгонуначы. Ошо Биз көбүнчөсү баягы мырзалар гана өзүнүн сүйүүсү үчүн күрөшүш керек деген түшүнүкпен калып калганбыз го. Анткени алар күчтүү, баардыгын нерсе жасаганга алардын мүмкүнчүлүгү бар депчи. Бул тасма аркылуу сиз дагы айымдар деле ошондой деңгээлге жете алат деген нерсени чагылдырдым деп ойлоп каласызбы? Өзүнүн сүйүүсү үчүн күрөшүп, баардыгына кайыл болуп, ал үй бүлөлүү болуп, бала чакалуу болсо делечи. тагдыр ар кандай буйруйт да. Мисалы мен буга каршымын дегенден башына келип калышы мүмкүн. Мисалы ушунчалык сүйүп күйүп кетиши мүмкүн, үй бүлөсүнө карабай кетип калат да. Ошондойлор болуп кетиши мүмкүн. Ушунча жыл мен сүйбөй эле жашаган турбаймынбы деп кеткендер болушу мүмкүн. Азыркы заманда биз мындай айтып атпаймынбы, реалист болуп калдык депчи. Мындай менталитет бизде жакшы, күчтүү. Ошол себептен биз кыргыздар кыргыз бойдон калып атабыз да. Ыймандуу, сабырдуу, күчтүү менталитеттин артынан. Бирок мурунку заманда, мурунку деген эми 20-кылымда ошо китеп жаңы жарыкка чыгып, бестселлер болуп, колдон колго өтүп, ошентип аткан кезде аял кишинин мындай өзүнүн оюн, сөзүн мындай ачык айта алчу эмес да. Мисалы, эми эркектердин баары ушундай да. Эми жөп салбаган кайсы эркек жок, кайсы эркек бар, мисалы айтып бергилечи депчи. Мисалы бүт эле эркектер ушундай деп, эркектерди жамандап салышкан. Аялдар болсо өзүнүн оюн айта албай, чыдап, балдар үчүн жашап, эми эмне себептен билими жок, иштей турган жумушу жок, кетсе ата-энеси колдобой коет, эл эмне дейт деп атып, ошентип рамкага алып калып, мисалы ошо жайынан айтсак болот да. Элдер сөз кылып, эми иш кылып атса да жок деп, мисалы ошону ичинде ой жүгүртүп кабыл алып атса дагы сыртка жок андай эмес деп сыр бербей, бирок ошентсе дагы неге андай болуп атат деп сөзгө ачык тартып сүйлөшүп, же болбосо такыр ошону билип калгандан кийин каршы чыгып, дароо ошондой эле ушактардан кийин эле ажырашып кетсе, азыр биздин заманга ылайык болуп калат да. Анткени илгери антип алчу эмес да. Анан эмне себептен тасма китептен айырмаланат? Азыркы заманды кабыл алганга жеңилирээк көрүүчүлөргө. Анткени мурунку заманды тартыш үчүн мурунку заманда телефондор жок болчу. Мисалы мындай кычыраган унаа эмелер, азыркы жаштарга сен мурун могу үй ушунча көзгө мындай кымбат көрүнчү же могу кийингени ушунча баалуу көрүнчү деп мындай сөз менен түшүндүрбөсөң, мындай көрсөтүп түшүндүрүүгө бизге кыйын, анткени бүт баары акча, каражатка такалат да. Ушунчалык илгерки кылып тартсак, анда толук кандуу костюмдарды тиктиртип, кадимкидей балким павильон кылыппы, же болбосо илгерки мисалы үйлөрдү жаратып, эми бизде тарта турган үйлөр көп, чындыгында тилекке каршы. Мисалы илгерки үй деп тартсаң, азыр эски үйлөр көп го. Анан үйлөр жаңы үйлөр салынсын деген деле тилектемин, бирок мындай азыркы заман кылып тартпасак, мисалы мынчалык жаштар дагы, анан уулар дагы кызыгып көрмөк эмес болуш керек деп ойлой берем да. Балким определенный бир аудитория көрмөк, бирок момчалык кичинекей кыздар, балдар келет мага. Силер жана сериалдансыңар, биз көрөбүз да депчи. Мындай тема сүйүү жөнүндө мындай өзүнчө возрастной ограничение деле коюп койсо болот да буга делечи. Бирок жок, ошентсе деле мындай кызыгып көргөндөр аябай көп болуп атат. Билбейм, мен кубанычтамын анан. Бирок могу сүйүү үчүн күрөш керек деп, сүйүү деген ар кандай типке бөлүнөт да. Балдарга болгон сүйүү, ата-энеге болгон сүйүү, жеке өзүңдү өзүңү сүйүү, мекениңди сүйүү, анан жеке ошо турмушуңда, мисалы жолдошуңду же жигитиңди сүйүү дегенчи. Анан көп ойлой берет, бул өзүнүн каарманын ойносо, анда бул каарманын колдойт экен, чексиз сүйөт экен, болду. Мен каарманым момундай, мен да ошондой жашайм деп ойлойт болуш керек да кээ бир көрүүчүлөрчү. Чындыгында кинону түшүнгөндөр, актерлук кесипти түшүнгөндөр жакшы эле кабыл алышы мүмкүн, бирок түшүнбөгөндөр үчүн ошо айтып кетейин да.
бизге берилген задачаны элге жеткирип беришибиз керек туура жагынан. Мен мисалы өзүмдүн жүзүмдү алып тияка ыргытып сала албайм да. Мен өзүм Аринамын. Мен өзүмдүн жеке жашоом бар, жеке көз караштарым бар. Анан элдин баары билсин деп бүт жерге айта бербейсиң, анан жок деп мынтип спорить эте бербейсиң. Анан Зыйнаттын кээ бир жерлерин мен колдой албайм, мисалы. Мисалы кайсы жерлери? Кечке эле жалдырып аркасынан жүрө берет. Анан сценарийди алып атканда режиссерге айтып берчүмүн. Эмнеге монтет? Барбай эле койсунчу. Ой, мону айтпай эле койсунчу. Кайра эле депчи. Ошондой жактар бар. Анан өлө ошол жактан тим эле кыжаат болуп кетчүмүн да. Мен айтпайт болчумун, бирок мен эмесмин азыр. Мен азыр ушугамын, мен барам ошого. Анан көргөндөр кайра чыкты бул, кайра тартып алат эми жашоосунан кетпей деп. Кино ошонусу менен кызыктуу да. Эгер бүт идеалдуу тасма болсо, башынан аягына чейин эле сүйүү болуп эле, эч ким өлбөй, эч ким оорубай эле хэппи энд болуп кетсе, анда кызыгы жок болмок да. Кинонунчу именно могу өзүнүн кыйынчылыктары менен кармады да ошол тасмачы. Анан менче ошо терс кармандар менен кино кызыктуу болот го деген ойдомун. Анан мисалы жакшы каармандын линиясы мындай түз болсо, Зыйнаттыкы жана пульс бар го жүрөктүкү. Ошондой да. Бир туруп элге жагат, бир туруп өзүнүн кылыгы чыгат да. Анан китепти толук окугандар Зыйнаттын тагдырын билишет. Жеке жөн гана кинону көрүп аткандар аларга мындай сыр болушу мүмкүн. Бул эмне кылып этем, кандай болушу мүмкүн депчи. Аял катары Зыйнат түшүнсө болот. Аял катары. Мисалы аял катарды түшүнүп атпайсыңбы? Мисалы эне катары да түшүнсө болот, кыз катары да түшүнсө болот. Бирок кандай десем, кээ бир кылыктар бар. Мен өзүм кээде түшүнбөй кетем. Эмнеге андай болот? Андай адамдар да бар да чындыгында. Мисалы ушу тасманы көрүп, бул мен эле ойноп коюптур деп, бирок эч кимге айтпайт да. Мен ушундай кылгам, бирок мен аны эч кимге айтып бербейм. Мен менен эле дейт. Мен менен ошондой болот да. Жигиттердики да ошондой. Ооба, мен тагдырым да ошондой болгон. Бирок аны менден башка эч ким билбей эле койсун. Эмнеге могу кинону чыгарып салышты? Анан мен кесиптешим Саламат айтып берет. Бирөө жазып алып, сиз үчүн күйөөсү жазыптыр. Сиз үчүн мен командировкага кете албай калдым. Аялым кое бербей атат деп ошондой жазгандар көп болуптур да. Ошо биз жөн гана бул тасмадан ар бири өзү үчүн бир нерсени ала алат да. Мен ойлойм жакшы гана жакты эле ала алат го депчи. Ушу тасмадан кийин көп үй бүлөлөр мындай бекемирээк болду деген ойдомун. Айымдарда мен сүйүктүү болушум керек экен да, могу мен үчүн нормалдуу нерсе турбайбы деп ойлонгондор дагы мен керек турбаймынбы, мен деле мисалы көбү өзүн жайнага салыштырат да. Ооба. Мен баркым бар турбайбы? Менди каарманды деле сүйүшөт турбайбы? Депчи, мисалы Султан сүйүп атат жайнанычы. Өзүн мындай сүйүктүү сезип калышат, керектүү сезип калышат. Мисалы Зыйнаттай кыздар деле мен деле ушинтип күрөшсөм болот турбайбы сүйүүмө. Үй бүлөсүнө каршы чыгып эмес, негизи жашоосундачы. Мен деле мисалы жумуш жактан ийгиликтүү болуп, өзүмдү алып жүргөнүм жактан ийгиликтүү жүрүп, мисалычы, анан сүйүүм үчүн мисалы үй бүлөсүнө тоскоол болбой эле эмес, мындай жигитин эби же мындай балким ажырашып кеткен кишикеби мен деле мисалы сүйүктүү боло алат турбаймынбы, мен деле сүйсөм болот турбайбы деп мисалы Зыйнатты да сүйгөндөр аябай көп да. Просто кээ бирки жерлери кадрдан кесилип кетет. Бирок Зыйнатты да сүйгөндөр аябай көп болот да. Бирок Зыйнат аларды карабай койгон болот. Эмне себептен? Анткени бала сүйүү болуп калып, балалык кезинде сүйүү болуп калып, ошол сүйүүсүнөн ал мындай сүйүүсүнө эле верный да.
мындайча айтканда Зыйнат эми эң башкысы жалпы көрүүчүлөр жаштардан чоңдорго чейин аябай Шуркуя деген сөздү аябай жакшы үйрөнүштү да. Анан Шуркуя десе, Зыйнатпы деп сурайсың. Анан ошону Зыйнатты көрсө, анан кинодо да эле көп колдонушат го. Шуркуя, Шуркуя деп. Анан азыр бир оюмду айтайын дедим, оюмдан бөлүнүп кеттим. Ошо сөз бүт баарын жууп кетти го. Мисалы Зыйнат эстедим. Жөн гана мындай ойнош деген сөз мындай катуураак болуп калат окшойт. Ошо мааниде да. Ошондой деп ойлошот да. Көңүлдөш, ошондой деп ойлошот да. Зыйнаттык мындайча караганда ал официалдуу түрдө ажырашат. Анан ошондой эле жестти Толкунбектен күтөт да. Анан тиги чечкимсиз Мурзабай экебиз же тияка эмес, же бияка эмес, ушундай ортодо чайналып, анан элдин кыжырына тийип аткан ошол болуп атат да. Билбейм, номер 1 азыр Толкунбек болсо, жанында эле почти номер 2 Зыйнат. Номер 1ге жакыныраак да ал делечи. Анан болду, экөөбүз эле азырынча. Анткени жайына башынан аягына чейин ал мындай идеалдуу образ бойдон калат да. Эң башкысы. Көп эле актрисалар менен, актерлор менен маектешип калганда эле ошол тасмага тартыласың, аябай кызуу жүрөт. Бирок аягында нааразы болуп калгандар бар да, баягы эле мени ыраазы кылбай койду, же мен күткөн нерсени бербей коюшту деген нерселерчи. Ошол режиссёруңуздар ыраазы эле кылып атабы? Жок, баарына ыраазычылык. Мен дагы деле азыр медиага барып берем. Кайгандайсыңар деп эле барып, чай ичип кофе ичип кетип калам кайра. Болгону ошо көчүп кеткендери жаман болду. Негизи шаардын центр жакта эле болчу да. Кичине эле ыйдарчылыкты, бирок ал деле жакын экен. Мындай өз үйүмө баргандай эле бара берем. Мен 2 жыл иштештик, аябай эле жакын болуп калдык. Сүйүнбай экеумүн аябай жакшымын. Бакыт ичинде аябай сонун адамдар бар да. Баары менен жүз көрүшкөндө кучакташып кандайсыңар деп жүрөбүз. Мындай билбейм, мындай нааразычылык деле болгон жок. Анткени эмгегибиз өз убагында бааланып атты. Ачка калган жокпуз. Бул сезондо биз чогуу жашап да калдык. Жашадык дегенде кандай реально эле чогуу жашадык. Мисалы, Алматыга барып чогуу жашадык, Турцияга барып чогуу жашадык, Ошко барып чогуу жашадык. Мындай аябай мындай жакындагы да бирибизди жакыныраак таанып, жакшы мамиледебиз да азыр дагы. Ошол мындай кээ бир проекттерде болот. Депчи. Ушунча төгүлүп берилип берсең, ушинтип коюшту, мейлим деп, бирок өзүң үчүн сабак аласың. Кийинкисинде дагы мындай мүмкүнчүлүк бересиң. Эгер кайра кайталанса, анда жөн эле койт окшойм. Мындан кийин иштешпей эле коеюн. Аларды деле маанайын түшүрбөй, өзүм деле маанайым түшүрбөй. Ушундай болуп калат. Эми көңүл да адамга эң башкысы көңүл эле керек болду ошол. Мындай жакшы. Алар менен чогуу жашап калдык деп калдыңыз. Сиздин жолдошуңузду жакшы билебиз. Агайыбыз дагы актерлор, мыкты актерлордун катарын толуктайт. Анан мен агайдын кинодон көрүп алып аябай мындай кызганчаак, мындай мүнөзү катуу, оор мүнөзгө ээ адам катары билем да. Анан ошондой чын эле чыныгы жашоодо да ошондойбу. Анан сизди кантип жаным бара бер деп коюп эле калып калат, же сиз менен чогуу жүрөт. Ошондой жаным давай деп эле кетип калабыз. Негизи көп ойлой берчү да, ошо эки чыгармачыл адам үйлөнсө бири-биринен тажап калат депчи. Тескерисинче биз бирибизди көрбөй да калабыз кээде. Ал өзүнчө гастроль менен кетет театрдан, мен өзүнчө кино менен кетип калышым мүмкүн, көрбөй, тескерисинче аябай сагынышып калабыз. Бир театрда иштегенде деле көп көрүшчү эмеспиз. Чогуу иштешип көрдүм, жакшы экен. Бирок театрдын айлыгы менен мындай кыйынчылык болуп калат экен. Эгер сен үй бүлөлүү, анан балдарың да болсо, кыйынчыраак болуп калат экен. Ошончолук жолдошума жардам деп мен кетүүгө аргасыз болуп, кошумча иштеп, ошондой бизде. Анан мүнөзү тууралуу жакындары билет, мен билем. Бирок үйдөгүлөр өзү, мисалы, ата-энеси, туугандары Аскарды аябай
укмуштуу эле шаңдуу ачылып берип эметкенин көргөн эмес да. Мындай тойлордо ырдап калат, ырдайт, өзү жакшы ырдайт. Тойлордо ырдайт, мындай тойду алып барып эме кылат, бирок мындай мага ачылгандай, досторуна ачылгандай ачыла албайт баары бир эми үй бүлөнүн өз немеси болот го. Үй бүлөдө сен барып жардам берип, алабалын суурап, ушундай кылып турушуң керек. Мындай ал ачыла турган адамдарга эле ачылат. Өзүңүз жана эмеден тышкары сүйлөшүп кеткенде кечээ эле той болду. Аябай жакын досубуздун тою болду. Аябай кубанып турам дагы деле. Мен бул событияны 5 жыл күткөм. Улам эле сурайм. Эй, көйнөк даярдай берейин десем, каятыр деп коет. Бул мунусунда болбой калдыр. Жылда сурап өткөндө көйнөк даярдай берейин десе, даярдай берди. Болду, ошо бойдон кубанган бойдон көйнөк таппай настроениясын го ыйлапчы. Ушундайда да табылбай калат да. Анан жакын досторунун бири ошо Бактияр Аскардын. Анан дагы көп достору бар, башка театрлардан Алмаз, Сорон, Нурбек дагы көптөгөн достору бар. Кесиптештерим баары бир театрда бир болгондуктан көбүрөөк бирөө менен убакыт өткөргөн себеби менен алар жакын болуп калат экен. Анткени мага караганда алар менен көбүрөөк жашайт да театрдын ичиндечи. Эртең менен кетет, кечинде келет. Анан ошондой да. Анан өзү ачык, шайыр. Көбү мени көргөндө деле мен мындай көчөдөн кетип барсам деле, бул стер болуш керек деп ойлойт да. Депчи, огултыйган өзүнчө эме болуш керек депчи. Анан мен бир нерсе сүйлөгөндө кандайсыңар деп сүйлөгөндө, силер ушундай элеңер деп таң кала башат да. Мүнөз сырткы келбетке туура келбей калышы мүмкүн. Ошон үчүн кээ бирөө эрте чечим чыгара берет да. Онун кебетеси жакпай атат, өзү деле жаман эле болуш керек депчи. Анан көп ошо мага жазып калышат. Сен айтып кой, сен уруп эметсе, сага кол көтөрбөйбү? Анан эле орой көрүнөт. Анан мындай, ал мындай укмуш ичип, жегип, сөгүнүп, анан үйдө отура деген адамдарга окшошот, бирок жашоодо андай эмес. Аябай баласак. Үйдө балдар менен сөзсүз ойнойт, жатып алып ойнойт машинка, секирип, балдарды айлантып, тегерентип, ойно өзүнчө ойной беришет. Мен жыргап, кухняда отуруп, бир нерсе жеп отурам. Бирок мисалы үчүн азыркы тасмада чоочун кишиде сиз тиги Толкунбек мырзанын колун кармап, мисалычы ушундай эле нерселер, ошонун анча-мынча баягы кызганып кеткен учурлары болобу? Эми бул дубль толтура болот да. Көнүп калган дейсизби? Дубль көп. Жараган дубльдар бар, жарабаган дубльдар бар. Анан силер монтип экөөбүз отуруп сүйүшүп атканды көрсөңөр, ошол моментте биз урушуп кеткен болобуз, бирок сүйүнүп ойнойбуз да. Ошондой болуп калышы мүмкүн да. Биз деген актерлор партнерду тандабайбыз да. Негизи профессионалдуу актерлор партнерду тандабаш керек. Ал да мага жакпайт, мен карызым бербей койгон, ойнобойм дебеш керек да. Биз деген кимди сүй десең ошону сүйөбүз. Кимдин кызы болосуң, кимдин жеңеси болосуң, кимдин эмнеси болосуң, биз элге жеткирип беришибиз керек ошол образдачы. Анан кызгануу негизи эле болот, мен деле кызганам, ал деле кызганат. Мен кызганганда айтам, мен кызганып атам. Ал айтпайт. Мен көз карашынан байкайм да, деп болду. Жыйынтык кылып коем да өзүмчө. Мындай саламатты өзү деле мурунтан бери тааныйт, кесиптеш, чогуу театрда иштешти. Мен деле Саламат менен 16 жаштан бери экөөбүз доспуз. Көп эле интервьюда айтып келем, ушуну кечке эле айтып берет деп ойлогула, суроо атышат да. Ошо анан ошо достугубуз дагы бирөөсүгө мынтип жеңилдик жаратты го деген ойдомун. Анткени Аскар деле тааныйт, мен деле жакшы таанышмын. Бала кезден бери бирибиздин чарт-чурт кыялыбызды билебиз. Көтөрө алабыз, тамашаларыбызды көтөрө алабыз, кыялдарыбызды көтөрө алабыз. Ошон үчүн жеңилдик жаратты. Анан мен деле мисалы жолдошум деле ойногондо мындай профессионалдуу караганга аракет кылам да. Бул деген жумуш депчи. Жашоодо эгер бир нерсе болуп кетсе, мен аябай кызганчакмын. Бирок мен мындай ачык элем да. Мен деле эркек досторум аябай көп болчу, бирок азыр катышпайм, бирок ошолор менен чоңойдум да.
көчөдөн көрүшүп калсам деле сөз жолдошум менен тааныштырып, кандай жакшысыңбы деп жакшы жайдары элешлешим. Жолдошум жакшы эле көз карашта. Ал деле мисалы тойдон аябай жайдар болуп, мисалы эжелер менен, кыздар менен билейт, мен деле мындай тура эле карайм да. Анткени биз элдин адамдары болгондуктан биз көбүнө мындай ачыгыраак болушубуз керек да. Жөнөкөй адамдарга караганда, мисалы чыгармачыл эмес адамдарга караганда биз ачыгыраак болот. Сүрөткө десе, сүрөткө. Мисалы сен актриса боло бер, бирок сүрөткө түшпө деп коюш мүмкүн да кээ бирөөчү. Андайбыз жок, мындай гастролго деле кете беребиз. Эң башкысы бул ишенич. Жан дүйнөңөн, мындай жан дүйнөң менен сен чындыгында адамды сүйсөң, жан дилиң менен сүйсөң, сен ишенесиң ага. Ишенген үчүн ал мени кое берет, мен баа берем, мен сени жакшы көрөм, мен сени сүйөм де. Чын мени колдойт. Бирөөсүнүн сценарийсти окуп, эми болбойт, могу болот экен, могу аракет кылып көр деп бирөөсү аябай колдоп эме кылып турабыз, түрткү кылабыз бирөөсүгө. Анан ал деле мисалы сүйүүнү ойногондо жакшылап сүй дей берем да, мен жакшылап сүй. Мондай жакшыраак мындай кучактап, мындай колуң кармасаң, мындай көзгө карай эме деп мындай айтып турганга аракет кылам да. Анткени камера тартып атканда көрүүчүлөр килейген экранда көрөт да. Сен көрүүчүлөрдү алдай албайсың да. Ошол себептен билбейм, колдоо жактан жакшы эле. Колдойт дегенде мисалы тасмага тартыла бер, сүйүн, ойнай бер деген эмес, бүт жерден колдойт. Мен бир жака жетишпей барып атсам, үйлөрдө жыйнап коёт. Мисалы мен тамак бышырып атсам, идиш жууп коёт. Мен бир нерсени жазып атсам, турап берет. Кир жууп атсам, сөзсүз жайып берет. Мындай колдон ала калат, жардам берет. Мен деле ошондойм, дөңгөлөгүн алмаштырат. Ар нерсесин алып берем, жазап берем. Мисалы аны күтпөйм, точка бузулуп калса, өзүм оңдоп алам, патрон эметип мындай. Менимче мындай эркектики, аялдыкы деген нерсе жок да. Билсең жазап кой, эмнеси бар экен. Мисалы сен идиш жууп койсоң, кыз болуп калбайсың. Бизде ушундай сөздөр бар го, кыргызда айрыкча. Сен мисалы топ ойноп койсоң, же болсо дагы бир нерсе кылып койсоң, сен эркексиңби? Эркек болуп калбайсың. Ошондой да. Бир нерсени билдиңби, колдон ала калып жардам берсең, эң башкы колдоо бул үйдөн башталат да. Үйдөн колдосо, анда мындай ишиңерден дагы колдоп берет деген ойдомун. Эң башкысы. Жакшы. Үй бүлө курганыңыздар канча жыл болду? 8,5. 8,5 жыл. Мисалы үчүн айым катары, үй бүлөлүү айым катары азыр айлана чөйрөнүн карасак, ушундай мисалы үчүн мен турмушка чыга элекмин, бирок турмушка чыккандан корком да, себеби азыр коомдогу болуп жаткан нерселер аябай таасир берет мага. Ар бир нерсени көрүп, ар бир нерсе мисалы үчүн бүгүн эле 27 жаштагы бир кызды күйөөсү 19 жолу бычак менен сайып койду деген нерселерди көрүп, кадимкидей коркуп берип 40 качып кете турган болдум да. Анан деги эле түгөй тандоодо биринчи эмнеге көңүл буруш керек? Анын финансы жактан дагы же кесибин көрүп, биринчиден мындай маалыматтарды көп көрбөш керек. Бирок ошол менен күрөшүш керек да. Мисалы, көбүрөөк позитивдүү жака буруш керек ойду. Бирок ошону сактап эске алып коюш керек да. Ушундай да болот депчи. Мисалы, мурун соц баракчалар жок болчу, интернет деген жок болчу. Мындай маалыматтарды биз билчү эмеспиз. Биз ооз-эки эле билчүбүз да. Ай, тигиниси монтсаптыр да. Бак куш депчи. Мисалы, мындай эле ушак эмес, мындай маалымат катары мындай ооз-эки эле билчүбүз да. Азыр болсо видеосуна чейин көрүп, сүрөттөрүнө чейин көрүп, биз өлө азыркы замандын жаштары өлө впечатлительный да. Бир нерсени көргөндө, мисалы, слабонервным не смотреть дегенди биз НТВден көрчү элек го, токойго алып барып депчи. Ошо менен чоңойдук. Азыр болсо возрастное ограничение деген бар. Эмнеге? Анткени биз аябай ошолорду көрүп атып впечатлительный болуп калганбыз да. Мындай, анан мен көбүрөөк ошондой нерселерди мен аябай эмоционалмын. Көрсөм переживать этип, ошол кыздын тагдырын ойлоп, толук кандуу информациянын баарын издеп, ыйлап, ошону 2-3 күн ойлонуп, биз актерлор өлө сезимтал болобуз да. Мындай каарманды кандай кое бере албайбыз, маалыматты да ошондой кое бере албайбыз да. Кичинекей баланы чапты деп жазылып турса эле которуп ийем. Болду, мен жүрөгүм кабыл ала албайт да ал нерсеничи. Мамасы го көтөнгө чаап койду, там колго чаап койду, могу болбойт, тиги болбойт, тарбия да. А момундай жанагы
нянькасы же болбосо воспитательница, тарбиялоочу же дагы бирөө дегенде мен аябай жүрөгүм ооруп кетет да. Өзүнүн балдарына болушам деп бирөөнүн балдарына кол көтөрмөй мен үчүн туура эмес да. Сөз менен чечсе болот. Ошол эле көңүлгө такалат да. Анан мисалы сиз айтпайсызбы, мен корком депчи. Ошол кичинекей болсо да салымым болсо экен деп мен баракчама жолдошум экөөбүздүн видеолорду тарыхчага көбүрөөк киргизем да. Тарыхча көбүрөөк көрүлөт да. Мындай лентага көп киргизгенге мүмкүнчүлүк болбой калат, бирок мен айымдар көрүшүн каалайт элем да. Ушундай да жашоо бар. Оор токмок жебей, өзүңдүн кыялың менен, ошо кыялыңда жумуш менен алек болуп, мисалычы, мен мисалы кыялымда жумуш менен иштеп атам. Каалаганда иштейм, каалаганда иштейм, каалаганда үйлөрдү жыйнайм, каалаганда жыйнабайм. Мындай мечта да жашоочу. Кудайга шүгүр, балдарым бар, ден соолугум чың. Кудайга шүгүр, миң мертебе шүгүр. Жолдошума шүгүр. Ошо жолдошум болбосо бизде мындай бекем үй бүлө сакталбайт болчу да. Ыраазычылык билдирем. Жолдошумдун ата-энесине ыраазычылык билдирем. Түшүнүк менен карап, ой, биздин келин артист болбойт, алба. Эмне кыласың артистти? Медик болсун, же болбосо да башка кесиптен болсун деп коюш мүмкүн болчу да. Жок, антишкен жок. Иштетебиз, окутабыз деп кабыл алышты. Ошого да ыраазычылык билдирем. Жакшы жашоо бар, жакшы жашоого умтулса болот. Ошо биздин тарыхчаларды көрүп, кичине болсо да мындай, ушундай жашоо болот экен деп түрткү болуп, ошо мен күйөөгө тийгим келет деп мындай ойдо болуп калса деген мындай кичинекей болсо да салымым болсо деп ушуну тиленип. Анткени мен кичирээк кезде көбүрөөк кошуналардан көрүп калчумун, ошо сабагандарды, мисалы биздин үйгө келип жашынчу, шифонерге келип жашынчу. Мен мамам айтырчу да, жакшы күйөөнү тилен депчи. Курчак ойноп атканда эле тиленип берчүмүн. Ошо мен күйөөм жакшы болсо экен депчи. Ошо каякта жашабайын, подвалда жашасам деле мени сүйсө, мен бактылуу болом деп ушинтип айтып берчүмүн да. Анан орто үй бүлөдөн болсо экен, өлө бай болбой эле койсо экен, байлар, ой, сен кандай үй бүлөдөн келдиң элең, анан мен сага муну алып бергем, тигини алып бергем деп милдет кылбаса экен. Орто үй бүлөдөн болуп, тең ийгиликке жетип, бири-бирибизди колдоп ошентсек экен деп мен элестик эле ошо 6 жаш, 7 жаштан бери эле ушинтип кыялданып жүрчүмүн да. Мындай бала кыялды Кудайым аткарат экен. Кудайга шүгүр. Ошондойду эң башкы тилегим ошол болчу да. Кудайга шүгүр. Анан ошо биздин жашообузду көрүп, бизде деле өйдө ылдый боло берет. Бирок мындай ушундай да үй бүлө бар экенин, күйөөгө тийсе болот турбайбы, бактылуу жашаса болот турбайбы деп азыркы учурда күйөөгө коркпой тийип аткан кыздар көбөйүп келатат, Кудайга шүгүр. Бирок жанагындай маалыматтар чыкканда бул мурун деле бар болчу. Чындыгында мурун деле бар болчу, бирок мындай жакшы адам туш келсе, Кудайым өзү буйруп коет да, тагдыр мененчи. Ошон үчүн канчалык корксоңор ошончолук келбейт. Демек, ойду тазартыш керек. Коркпой эле коюш керек. Ойду тазартыш керек. Ойду тазартыш керек. Бир ийгилик жыгылмайса, башка эшиктер да улам ачыла берет эмеспи? Дагы кандай сунуштар түшүп атат? Алдыда дагы кандай пландар бар? Негизи мен оюмча актер өзүнүн каарманын тандаш керек да. Сценарийди карап, бир сыйра мисалы бир эле каарманды мындайча айтканда даярга көнүп калган режиссерлор бар да. Сен врачты жакшы ойногонсуң, мен киномдо да врачты ойно дегенчи. Мен ошого каршы болот элем да. Мисалы, ооба, 1-2 ойносоң болот, кайталапчы. Мисалы, образдычы. Мүнөзү башкача болушу мүмкүн, бирок тасмалар башка болушу мүмкүн, бирок сен бир эле образда болот атпайсыңбы? Мисалы, ошол врачтын образында же болбосо милиционер же да башка. Мен оюмча ошо актер өзү да тандаш керек да. Мага кечке мондайларды бери берет деп, өз алдынча өсүп, кошумча да бир нерселерди үйрөнүп, ошентип туруш керек деген ойдомун да. Ошондо гана дагы башкача сунуштар түшөт деген ойдо. Мисалы, могу жыл башы, 24-жылдын башында мен
өзүмдү мындай боевой искусстводо көрүп көрбөйүнбү деп таэквондого жазып алгам. Анан 1 ай баргандан кийин визуализацияда. Анан 1 айдан кийин эле сунуш түшүп калды. Азыр жадайт деп азыр YouTube'га чыгып калды уже. Тасма бар, аякта мен мушташкан, бои без правилга качкан кыздын образын жаратам да. Көбү таң калып, бул ушундай мушташкан билет беле деп. Анан ал тасманы билбей туруп эле, могу жайында ошо чоочун башталып атканда Нуркулдар байланышып калды. Арне сизди бир образга көрүп атабыз. Пожалуйста, жок дебеңизчи, келиңизчи, сизди көрүп атабыз деп анан макулдашып, ошо күз башы тартылды. Күз башы тартылып бүттү. Анан аягында билдим, ал жакта ошо мындай мушташкан сценалар бар экен, мындай кандай образ, кандай эме айтпай эле коеюн, спойлер болуп калат, анткени жакында чыгат ал тасма, 28 ноябрда чыгат го дейм. Абысынки тасмасы. Анан ошо жакта дагы бар да. Анан мушташмай жерлер бар, аякта каскадерлор менен. Аякта да каскадерлор менен иштештим. Буга чейин ошо Жадайытта таанышып калгам алар менен. Жадайытке чейин мен ошо Ташкентте таанышкам да каскадерлор менен. Анткени Номот өзү каскадерлордун тобу. Мен оюмча почти что жарымысы кыргыздар түзөт деген оюм бар. Анткени чоң тасмалар болгондо биригип туруп барышат. Анан ошо жака барганда кыргыздар келет экен деген, деп өзүң бир туугандарың келет дегендей аябай кубангам. Ошо жерден алгач таанышып калгам. Азыр мамилем аябай жакшы. Азыр таэквондону токтотуп, азыр бокско барып алгам, бокс менен машыгам. Азыр өзүм үчүн да көрүп көрөйүн, муну деле ашыкча болбойт, бир нерсени үйрөнүп алсам деп. Анан ошо дагы жакшы пландар бар, балким каскадерлор менен дагы мындай бош убакта иштешиппи, машыгыппы, ушинтип турсам деген негизи кызыгуум бар да. Ошо анан ошо алдыда ошол тасма бар, аякта да ошо башкача образ. Бирок сериалдын өмүрү узак да. Мен да көп учурга, көп убакытка мен зыйнат катары калышым мүмкүн да, элгеч. Бирок кошумча иштеп атабыз. Жаңы жылдыкта бир тасма бар, ал жакта башка образ меники. Ошо айтып атам, кышкыга камданып койдум. Бирок азыркы учурда бошмун, тасмалар деле жок. Съемкалар мындай рекламный ролик болуп калабы же да башка эмелер болуп калабы. Мындай чоң проекттер жок. 2-3 проектке аткасып бердим. Баш тарттым, анткени кайталанма образ болуп калат экен. Ошол себептен мен өз алдынча өсүп турайын, машыгып турайын деп ошо азыр үй бүлө, тамак бышырам үйдө, балдарым мектепке алып барып келип, жолдошум алып барып келет, бирок ал бошобой калганда ошонун баарын мен жасайм. Ошо үй тиричилик менен эле алек, анан машыгып жүрөм. Ошо болгон ошо эле. Санын негизи чоң рахмат. Дагы ушундай алтындай убакытты бөлүп келип, мен күткөндөн да өзгөчө сонун маек болду. Рахмат. Эле кээде мындай бирөө менен интервью алып атканда тажап кетесиң да. Мен азыр бүт жакка барып келдим. Тасмадан баштап алдыдагы үй бүлөмдү да биротоло элестетип алыпчы. Анан айымдарга бир жакшы кеңештерди берели дагы, маегибизди жыйынтыктайлы. Эң бактылуу болуш үчүн кандай кадамдарга барыш керек, кандай болушу керек? Айым, биз айымдар кыялкечпиз. Кыялдангыла, чексиз кыялдангыла. Жакшы нерсени кыялдансаңар, жакшы нерсе келет. Эмнени ойлонсоң ошол келет да. Жаман нерселерди эске алып туруш керек. Ошондой да болот экен да. Бирок жакшы нерсени гана кыялданыш керек. Кыял бара-бара максатка айланат. Максатыңарга жетесиңер. Мен силерге ишенем. Мен негизи айымдарды аябай колдойм, айымдарды жакшы көрөм. Айымдыкы туура эмес болуп атса деле айымдарды колдоп турам. Мисалы 2 жаш урушуп кетип, аялдыкы туура эмес, эркектики туура болуп турса деле, жок урушпагыла деп, аял кишини коргойм да менчи. Аял кишини алдап койсо болот бат эле. Аял киши жылы сөзгө эрип калат. Аял киши бир күндө өз-өзү менен бир 5000 сөз жөн эле айтыш керек да. Сырткачы, ошондо гана эс алат да, ошон үчүн көбүрөөк курбулары менен жиберип тургула, ушинтип маектешип, ушинтип отуруп туруш керек. Ошондо гана аял киши эс алат. Анткени эркек киши бир ойло да, мисалы мен азыр барам дүкөнгө нан алам деп эле кетип калат да. Аял киши болсо, мен азыр дүкөнгө барып келиш үчүн
могу тамакты асып туруп, анан эшикти бекитип, анан могу килдерди жая кетсем, анан деп монтип биз человек пауктай мындай желелерибизди тияка бияка кылып ойлонобуз да. Мындай толтура ой биздин мээбизди каптап турат да. Эркек киши ошончо тарс-тарс жүрөт да. Муну алдың, муну кылдың, болду. Аял киши ою чачырап турат, ошон үчүн аял кишини алдап коюп ат эле, ооба деп эле угу бергиле. Мен жолдошум ушундай, мен сыйлай берем, ал угу берет. Ошон үчүн биз бактылуу жашап келатабыз ушунча жылдан бери да. Ошо анан кыялыңардан жазбагыла. Канчалык көбүрөөк кыялдасаңар, ошончолук көбүрөөк бактылуу болосуңар. Окугула, эң башкысы билимдүү болгула, көп тил билгиле, өзүңөрдү жакшы карагыла, өзүңөр үчүн сулуу болгула, өзүңөр үчүн мисалы жаңы кийим алсаңар дагы шпанерге илип койбой, дароо ошол күнү кийип, сулуу болуп, жаркылдап жайнап жүрө бергиле. Күндө, акыркы күндө жашасаңар, бактылуулук, убакытты ошондой сезе аласыңар да. Ошо. Чоң рахмат. Бар болуңуз дагы да болсо биз чакырганда келип туруңуз, жакшы жаңылыктар гана коштоп жүрсүн. Эң башкысы ар бир айым, ар бир адам бактылуу болсун дейли. Урматтуу көрөрман, эгерде сизге да ушул маек жаккан болсо, анда сөзсүз түрдө комментарий бөлүмүнө жакшы каалоо тилектер жазганды унутпаңыздар. Кызматыңыздарда Таңнур Молоева. Көрүшкөнчө.